Men ata babamdan kalgan konörölçülük bol eseptelet. Azır endi şonu ata babadan biz dağın şunda etip bayağı da ulandırıp şun bayağı da konörölçülük nemesinde önüktürüş üçün şularda jasap mına koğuşu kolongu, jabir kızık kanga oşolarga üyretip men şularda jasap mına şu men alek bol otabız. Azım o kamçı men atamın atasından kalgan kamçı. Эстелик катары алып жүрөм мына. Азыр ошолордун жолун жолдоп энди кол өнөрчүлүк болгондон кийин адам кызыгат экенсин. Азыр мынаки бул атамдын жасаганы. Эми ошого кошулганда мисалга мен жасагандагы экөөбүз ушуларды жасадык мынаки. Бул дагы мүйүз сап, моол дагы мүйүз сап, мынаки бул дагы мынаки. Мына ушу төртөө мынаки мүйүз сап. Бул дагы мынаки териси кийиктикинен өрүлгөн. Булар дагы мынаки. Ушинтип өнөрдү колдон колго алып жүрөбүз. Бул эми териден жасалат. Мисалга мен талаага барганда өзүмдү мына экологияга иштегенимге байланыштуу анча-мынча жерде мына тери көрөмбү, мүйүз көрөмбү, ошолорду тоодан чогултуп келип туруп, мынаки мынау кийиктин териси бул. Мынау кийиктин шагы мынаки. Ушуларды өзү мына чогултуп, бул эми мынау өзүбүздүн баягыдай неме магазинден сатып алабыз. Тери бул дагы. Ушун менен азыр мына чогултуп, мисалга бул азыр только тоодун жапай жаныбардын калдыгынан жасалган буюм болот бул. Канча түрү бар эми бул жерде? Да, буда азыр эки түрү бар. Буну башы экөө бирдей эле, мынау сабы, мынау бул жагы эки бөлөк. Мынау мүйүз, а бул жаңгактын немесинен жасалган. Шагында жасалган бул. Бул жыгач эсептелет, бул мүйүз эсептелет мынаки. Азыр дагы мунун арасында мынаки. Мына көрсөңүздөр мынаки. Мына кийиктин шагынын баягыдай жашын эсептеген бутоктор деп койсоган болот. Так, ушуну түздөп мынаки. Мындай кылып мына энди кичине жасалгылап мындай өзүбүзчө. Эми зериккен окташтар жасайбыз да. Ошол. Канча сомдон канча сомго чейин сатасыз буларды? Азыр муну мүйүздөн жасалган жасалгалар булар 3000 сомдон. Муну жыгачтан жасалган 1000 сомдон. Сиз кандай апарып сатасыз? Бир дүкөнгө тапшырасызбы? Жок, дүкөнгө тапшырбаймын го, бул өздөрү мына кулакма-кулак угуп кеткен адамдар бири алат, дагы бирөө угат, ошентип келип алып кетет. Кээ бирөө үйгө эстелик алат, кээ бирөө колдонгон алат. Анан мына азыр камчыга кошконубузда мына жүгөн дагы бар. Бул аттын баягыдай эмеси жүгөнү. Бул дагы бүтүн териден жасалган. Буну малдын терисинен да жасайбыз. Ашатабыз. Баягыдай ийлеп туруп, анан кийин кесип бычак менен жиптей кылып туруп, анан ушинтип өрүп жасайбыз. Бул бышык дагы болот. Анан кааласа мисалга эстелике коюп койсо дагы болот. Ошол эми мындайча айтканда баягыдай натуральный дегендей да. Так, азыр бул моол уйдун териси болот сыртындагы. Бул ээр азыр так ошондо так 2 3 4 5 6 бөлүктөн турат ээр. Бул курама ээр бул. Буларды ашташтырганда баягыдан эмне кылып коебуз? Малдын биз баягыдай буттарыны баягыдай халадес кылабыз го. Ошо халадести муздатып туруп, анан ошолорду сүркөйбүз. Сүркөп туруп, анан кийин мыктап ошо менен кураштырабыз.
ol neme şu maldın payı mına cıgaştı bekem karmaydı. Şimdi kuraştırganda şimdi bizde bayağı da çok tal terekler yok da. Mesela şunu bayağı da büt boydan mesela bir terekin nemesinden çıkarsa bulut. Nemesinden, denesinden. Hazır şol çıkpağandıktan hani şol kurama yerine. Şüntip yasayız. Гүлбарчын Амирова, Таир Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.